Арак ичпегиле деди, арактан кайтарылгыла, аракка жакындабагыла. Аллах Таала Куранда эмне деди? Алыстагыла, жолобогула аракка деди. Эң жаман нерселердин, баардык жамандыктын башы бул арак. Арактан алыс болгула, аракка жакындабагыла. Ал деген нерсе, аракка жакындабагыла деген нерсени менен арак ичпегиле деген экөөнүн айырмасы бар. Арак ичпегиле десе, арак ичкендин жанында отурсаң болот эле, арак ичкенге куюп берсең болот эле, мен ичпей атам го деп. Аракка жакындаба деди. Ал коюл дасторконго арак койсо, ал дасторконго отурба деген сөз. Себеби баардык бала ошол жерден келет. Жана сен күнөөдөн сакталгын, сага эскертүү, күнөөдөн сакталынгын дейт. Андан кийин, албетте, күнөө кылгандан кийин Аллах Тааланын азабы сага түшүүсү жеңил болуп калат. Күнөө кылдыңбы, Аллах Тааланын азабы түшөт. Күнөөдөн сактан. Эгерде күнөөдөн сактанбасаң, күнөөнү аткара берсең, Аллах Табарака ва Тааланын азабы сага жакын деген сөз, каалаган мезгилде келет.